Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу биздин катталуучулар, жалпы көрөрмандар, амансыздарбы, туугандар? Биз Кара Сууда Асылбек аканын бир күчтүү тайлары бар экен, туугандар. Ушул жоон жолпу өспүрүмдөрүн азыр тартып көрсөтөбүз. Мына, өзүңүздөр көрүп турган форманы тартайын. Азыр көкүрөктөрүнө келип, туугандар, көкүрөгүнүн кенендигин да бир байкап, көз жүгүртүп койсоңуздар болот. Анда эмесе, достор, баардык тагын силерге көрсөткөнгө аракет кылайын. Бүгүн канча тай чыгат, бул тайдын каны кандай, ошол боюнча маалыматты азыр алабыз. Жерде кашка тай боюнча сурайлы. Асылбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы, аке? Келип калдык экен, учурашып коелу. Салам. Тынчсызбы? Тынч, Аллага шүгүр. Ака, кандай жаңылыктар менен бүгүнкү чыгарылыш, жаңы чыгарылыш болот, ошону айтыңчы. Жаңы чыгарышта эки жакшы өспүрүм чыгат. Мынабысы энчи. А бул энчи? Бул энчи. Анан биринчи мындай кылайлы, Замир. Айтыңчы, ака. Биринчи комментарияны өчүрөбүз. Эмне үчүн? Эмнеге дебейсиңби? Эмне үчүн, ака? Эмне үчүн дегенде, балама кичине балдар шыбай кон кылат экен. Комментарияны биринчи өчүрөбүз. Жаккан адам атты көрөт да, мен Жаккан адам атты көрө берет анда, ака. Эми сиз эмне десеңиз, өчүрүп кое беребиз, ака, анын немеси жок. Ат керек, ат ала турган адамдар келип көрөт да барбы. Келип көрүп, баалай берет, ака. Ден соолугу, буту, колу, кудай кааласа, иншалла, таза нерсе. Бул ат мына биринчи караганда эле көкүрөгү көрүнөт экен да, ака. Көкүрөгү ошончо. Көкүрөгү мындай. Анан, Замир, бул мындай да. Жашы боюнча полторашка, анан бул дончак менен смесь. Дончак менен кандай? Далтаж менен же тяж десең, тяжга окшобойт да. Полутяж. Полутяж да, дончак мененчи. Жанагындай туяктары оор эмеспи, ака, жеңилденби? Булар жеңил, мунун акасы бар, 3 жаш бышты. Өзүңүздө турат? Өзүмдө азыр. Акула деп. Акула. Акула, онун бою 1,65. Аны деле көрсөтүп койсок болобу? Ону бир Же минут. сүрөтүн эле коюп коебузбу? Көрөбүз го. Көрөбүз аны, а? Азыр мынанын маалыматын бере берели, ака. Акасынын, бунун бою 1,55, кудай кааласа. 1,55. 55. Ошондо экиге толо элекпи, ака, бул? Жок, толо элек, толо элек. Токточу, мындай тишин көрсөк болобу? Жактан эле көрүнүп калат мына, Замир. Берден эле билинет мага тиши. Болду. Анан калла менен кулак өзү эле бир дүнүйө, иншалла. Калла менен кулак бир дүнүйө. Ооба. Энчиге канча кармадыңыз муну? Буга кыйла болуп калды. Кыйла болду сиздин колуңузда. Бирок жаныбар өтө коро. Кушоодо турат, арканда. Баягындай курсактуу келген палбан ат болот, а? Ооба, жем сем жеген эмес. Арканда турат, алдыңкы колунан ошо аркандалат. Көктө турабы ошондо? Ооба, көктө. Көктө, а? Ооба. Эртең менен барат, кеч келет. По кличке? По кличке Белатор. Белатор. Эмнени түшүндүрөт экен Белатор деген, а? Белатор. Белатор. Ошо Белатор деп келген да. Мындай жүрөктүүбү, ака? Жүрөк ошончо. Жүрөгү ошончо. Чоң аттар келип тиштеп тепкилесе кенебейт го. Мындай неме болбойт. Серьезный взгляд кылат да. Анан мына аттарга ушундан баш көтөрүп барат. Ден соолугу, туяктары тазабы, ака? Туяктарын тарттым, бар жогу таптаза. Бар жогу таза, а? Минип көрдүңүзбү, көрө элексизби? Бул минги болгон, мындай отуруп отуруп кайтып түшүү эле ушундай да. Бирок көп миниле элек, а? Чыгылган, ооба. Булар эми Караңыздар. азыр минген башка аттар бар да, Замир. Ооба, бир жетелеп койбойлубу? Анан жетелебиз, жетелебиз. Жетелеп көрөлү, а? Жетелегин. Анан, Замир, мындай кылабыз. Алиги лаканын линиясынан бар го. Ошону бир күн съемка кылабыз да. Баягы Жакшы бир кылып. күчтүү атыңыз бар экен, ака. Ооба. Улака. Эки ат бар, бирөөсү кайсынысы пулушун келишсек, ошону сатабыз. Дакандын уругу деген кандай, аныкпы, ака? Анык, жообу менен. Жообу менен. Ооба. Линиясы. Бирок өткөндө бир байланып турганын көрдүм, жоон жолтуу нерсе экен ал дагы. Вообще зор нерсе. Жакшы нерсе экен, бирок сурап аткандар бар экен, а? Сурашып атат, көбү сурап атат. Көбү сурап атышат. Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан сурап атат. Бирок Анан мындай да, Замир, мынау ат тайчы. Өзү былтыры келгенде 200 миңге келген. Мына тай. Азыр мына почти бир жыл болду да Кыргызстандан келгенине. Ошол. Кичинесинде кандай эле, ака? Кичинесинде башы кичинерээк эле, азыр башы, мойну, бою дагы өстү. Анан курсак. Эми бойго кетет булчу Замир. Бирок азыр дагы аз маз арыгыраак, э? Бул ортодо азыр. Орто эти бар экен. Жем көрө элек. Жана мына. Мында бастыргын, Жума. Бастырып койчу. Бирок бургун. Комментарийди өчүрүп коет экенбиз да, ака. Комментарий өчүрөбүз. Бол, бирок бирөө. Анан бирөө ойлош. Мындай да, акасын казактар көргөнсүң го. Актыла. Кудум ушундай. Өтө тез бирок. Кашкасы да ушундай. Ооба, кашкасы да ушундай. Бирок анын бирөө ойлошу мүмкүн да, булар жүгүрө албайт деп. Булар акасынын урганына кара байырлар ончо ура албайт да. И кара байыр Кагып эле таштайт. Кагат. Разгон ошончо. Бунун баасы кандай болот, ака? Баасын мындай кылабыз, Замир. Кандай кылабыз? Бул ким 3000 доллар берсе, берем. А, санаса бересизби? Санаса. Анан ойлошу мүмкүн да, бул кымбат болуп атат деши мүмкүн бирок. Өзү ат ташыгандар, ат неме кармагандар билет мунучу. 3000 доллардан кемиге берилбейт. Болбосо энчи катары эле кала береби? Энчи кала берет кайта. Элдин сынына бир салып коесуз анда, ака. Жаккандар чала беришет. Ат алам дегендерге мына таяр Кыргызстанда турат. Бул санайт алып кетет. Сабыр кылыш керек бирок, а? Ооба. 2 жыл. Бир жылда кармап койсо болду уже. Эмки жыл товар ат болуп калат. Болду, мына туугандар. Белатор деген өспүрүм ушул болду. Бул биринчи номер экен. Ака, номериңиз кандай эле? Номер Кыргызстанбы же? Кыргызстан. 55 менен, э? 0555. 35. 35. 77 79. 77 79, а? WhatsAppчы? WhatsApp +7 менен 929 683 63 05. 305 болду. Мына, достор, биз экинчи номерге келдик. Экинчи номердеги карагер, арканкы оң туягында ушундай агы бар. Сыны келишкен бул деле өспүрүмбү, ака? Тишини көрсөтөбүз азыр. Тишинен баштап койбойлу биринчи эле, а? Али. Тишини көрсөтөбүз. Тиштен баштайлы. Өспүрүмдү көрсөтөлү, туугандар. Тишини баарын көрсөтөбүз. Таза кунан, Замир бул. Эки деген да, ака? Таза. Таза эки. 2 жаш. Экөөнү салыштырганда белки Белатор менен бою кандай болуп калат? Кайсынысы чоң, кайсынысы кичирээк? Экөө бирдей эле, Замир. Бою бирдей эле, а? Мына сал 2 сантиметр, 57 да бул. 57. 58 почти. Чоңураакпы? Почти. Бир 57, 58 чыгат. Мына, достор, жанагы көрүңүздөр. Бул кандай, мингиби, минги эмеспи, ака? Ошону айтың. Бул минги, Замир. Минип койбойлубу? Минип көрсөтөбүз азыр. Минип көрсөтпөйлүбү анда, а? Ооба. Канында эмне бар, ака? Каны. Каны кандай? Мунун атасы чоң жылкы да, Россиядан келгенби, билбейм. Кандай, улакчыбы же улакчы эмеспи? Улактын аты. Улактын аты. Атасы. Атасы. Энеси, апасы өзүбүздүн эле жылкылардан. Жайдары жылкыдан. Жайдары жылкы. Өзү мүчөлөрү жайында бирок. Мүчөсү жайында десеңиз. Бунун Белатордой кайманаты барбы, ака? Бул кайманат жок. Кайманат жок. Алган адам өзүгө туура келген коюп алат. Мына, туугандар, алган адам өзүнө карап бир кайманат коюп алат. Азыр миндирип көрөлү бул аттын. Мына туяктарын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Туяктан. Туягында айып жок, ака. Эч жеринде айып жок. Мына арканкы оң туяк ак. Кана, бир минеличи. Булар Минип баары жем баштайлычы. жеген эмес, арканда турат, а? Көктө эле. Көктө. Бул минилди. А, жаңы эле минилдиби? Ооба, кечээ минилди. Биринчи жолу. Биринчи жолу. Мына, туугандар. Ошондо кандай, кечээ минилген экен да, ака, бул, а? Жаңы гана. Лилла кечээ үстүнө чыгылды да бул. Кечээ Анда азыр үстүнө. эми жолун анча таба элек болуш керек, ака. Жок, жолунда таба элек. Эми бирок бүгүн внимание нормальный да. Ошого мындай көрсөтүп коелу деп. Мына, достор. Кунан 2 жаш. Бунун баасы кандай коюлат? Чоң аттай да, карасаңыз. А, мингенде моюндарын көтөрүп турушу жакшы экен өзү. Муну мындай коебуз. Атка жараша эле коебуз. Эркинчиси 3000 доллар десең, баардыгы эми атка жараша акча да. Мунусу 2200 доллар. 2200 доллар. Ооба. Жакын жер эле, а? Жакын жер 2200. Сүйлөшөбүз муну. Жакшы, ака. Мына, туугандар. 2200 доллар. Пешенесинде ушундай кичине чекиттей болгон кашкасы бар экен. Көкүрөктөрү, туяктары. Мына, достор, баасын эң сонун баага койду, туугандар. Бир жетелеп бастырып койчу. Баскан баасын көрөлү. 2200 доллар алдыга жазып койдум. Жаккандар чалып сурай бериңиздер. Чоп. Өспүрүм, өсө турган, а, кудай кааласа. Өспүрүм, жайында жаңы кара. Болду, ака, соодаңыздар береке болсун, Асылбек ака. Рахмат, сага да.